Бутум какшып, жылыбайт дегендер үчүн сиздерге лайфхак: бутка ушундай кылып масло сөгөп аласыздар. Андан кийин мына буттун ушул пальчиктердин арасын массаж кылабыз. Кантип десеңиздер, ар бир пальчиктин ортосун ачып, мына ушул сөөмөйдү бүктөп алабыз дагы, ар бирөөнүн ортосуна салабыз. Мына, видите, бул уже муундар ооруганда ушинтип пальчиктин ортосу жакшы ачылбай калат. Ошол жакшы ачылыш керек, бул жака дагы кан келиш керек. Суставтарга жакшы ушул жерлерди массаж кылсаңыздар, и бутка сразу кан келет. Ар бир пальчиктин ортосуна массаж кылыныш керек. Андан кийин ушул ар бир буттун пальчиктерин үстүлөрүнөн катуу болушунча катуу жасайбыз. Бул жер кызарып чыгыш керек, ошондо кан келген болот. Тырмактын түбүнө чейин киргизе катуу катуу жасалыш керек массаж. Ар бир пальчикке кызарып чыккан бул жакшы, анткени бул жерге уже кан келип жатат. Андан кийин бутту катуу катуу өзүңүздөргө тартып, бат баттан сүрсөңүздөр, лимфалардын баардыгы ачылат. Бул жерде кан айлануу жакшы болгон болсо, уже бут жылыйт. Бул видеону буту постоянно муздап жүргөн досуңузга жөнөтүп коюңуз.